Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллах Таалаға чексиз мақтаулар болсун. Жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга Аллахнын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматты мусулман бир туугандар. Айша энекебиз мындай деди: Мен Аллахнын элчисин Хадичадан башка аялдардын биринен да кызганчу эмесмин. Аллахнын элчиси Хадичаны ушунчалык катты сүйүчү эле, анын көзү өтүп кетсе да, жакшы сөздөрдү айтып, аны эскерчү. Бир күнү Аллахнын элчиси Хадича жөнүндө дагы сүйлөп, аны эскерип калды. Ошондо мен кызганып кеттим да, эмне үчүн Хадичаны айта бересиз? Сизге ал кары кемпирге караганда андан жакшыраагын жана жашыраагын бербедиби деп катуу айтып алдым. Аллахнын элчисинин жүзүнүн кызарып кеткенин байкадым. Адатта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям катуу ачууланганда жүзү кызарып кетчү. Мен дароо мени кечириңиз, эми антип айтпайм дедим. Аллахнын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям мага карап, Аллахка касам, мага андан жакшыраагын берген жок. Баарыңар мени жиндиге чыгарганда ал мени кубаттады. Баарыңар менден качканыңарда ал мага ыйман келтирди. Ал бар мүлкүн мен алып келген диндин бийик болуусу үчүн жумшады. Жана бардык балдарым жана кыздарым Хадичадан төрөлдү. Мага Аллах Таала андан жакшысын берген жок. Мындан кийин Хадича жөнүндө жаман айтпагын деди. Чындыгында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Хадичени кебизди канчалык жакшы көрөрүн аялдарынан да жашырган эмес. Эркекти өзүнө каратуучу, ага болгон сүйүүсүн арттыруучу амалдар, ал кандай гана амалга түшпөсүн, аны чөлөп даяп, кубаттап, көңүлүн көтөрүп жана көп бала төрөп берүү. Биз эркектер канчалык күчтүү болбойлу, кээде көңүлүң чөккөндө бир инсандын аз гана жакшы сөзүнө муктаж болуп каласың киши. Ошол учурда көңүлүңдү көтөрчү, кайгыңды кетирүүчү, сени түшүнгөн сүйүктүү жарың болсо, кыйынчылыктын баары унут да калат. Пайгамбарыбыз да Хадича энекебиздин ошол сыпаттарын баалап, аны көз өтүп кетсе да көп эскерчү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям башка хадисте жамааттын алдында Айша энекебизди жакшы көрөрүн айтуудан уялган эмес. Бир күнү Амр ибн Ас радиллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан сурады: О Аллахнын элчиси, кимди жакшы көрөсүз? Аллахнын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям Айшаны деди. Амр ибн Ас: Жок, эркектерден деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям анын атасын Абу Бакырды деди. Хадис сахих. Кээ бир шариаттан таалимаздар исламда сүйүү барбы дешет. Мына сүйүү болгондо да таптаза. Исламда сүйүү никеден кийин башталат. Никеге чейинки сүйүү шайтандын сасык коюну. Антип үй бүлө кургандар сөзсүз бир нерсенин себебинен улам ажырашат же дайыма үйдө жаңжал менен күн кечиришет. Себеби өткөн кеткенди эстейт. Мага чейин кимдер менен сүйлөштү экен, кимдер менен кат алып, кимге жооп жазган экен деген ойлор сөзсүз келет. Андай ойлор келбеген тагдырда да Аллах Таала арам кылган нерсеге бакытты койгон эмес. Эми жаштардын арасындагы бир суроого да жооп бере кетели. Ал кандай суроо? Бирөө жарым менен сүйлөшпөсөң кантип үйлөнөсүң? Мына ушул суроо азыркы заманда эң актуалдуу. Кээ бирлеринин бул суроодон жүзүнө жылмаюу аралады. Кээ бирлери кантип жооп берер экен деп кунт коюу менен тыңшап калды. Жооп ушул: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям да, анын сахабалары да, аны ээрчиген аалымдар да кыздар менен сүйлөшпөсөк кантип үйлөнөбүз деп камсанышкан эмес. Ошол эле учурда катынсыз да калышкан эмес. Баары үйлөнүшкөн, бала алуу да болушкан. Балдарынан дүйнөнү дөңгөлөткөн жолбашчылар, аалымдар, каарылар чыгышкан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга Хадича энекебиз бир досу аркылуу кабар жөнөтүп, эгер мени алса, мен макул болоор элем деп айттырган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кийин Хадича энекебизге үйлөнгөн. Демек аялдарда өзүнө, динине туура келген жигиттерге кабар жөнөтүп, ага болгон макулдугун билдирсе болот экен го. Сахабаларга аталары таап беришсе үйлөнө беришкен. Бир ай, эки ай сүйлөшүп жакшылап билип алган соң кийин үйлөнөйүн дешкен эмес. Сага да атаң таап берсин,
апаң бар, қарындашың бар, жеңелерің бар, ағаларың бар, ошолорды ішке сал. Сен қолдан келішінше шариатты қырман, тақыва бол, сағағылайығын Алла көрсетет. Сен ар кімменен сөйлессең, ар кімменен өбішіп, ар кімменен қол қармашып жүрсең, дал өзің оқшоғын ар кімменен сөйлесіп, ар кімменен өбішіп, ар кімменен қол қармашып, ақыры шекетесі саға келіп тоқтаған біреуге үйленесің. Себеби Алла Таала Куранда зынақор еркек, зынақор аял менен же мушрик аял менен үйлөнүшү керек. Зынақор аялда зынақор еркек менен же мушрик еркек менен баш кошуусу керек. Бул зынақорлор менен баш кошуу момундарга арам кылынган, деди. Нур сүрөсү 3-чү аят. Бул Алланын жазып койгон мыйзамы. Демек, бул аяттан ким кимге үйлөнүүсүн алдындан билип алсаңар болот. Бирок ошол эле учурда тоба эшиктер да жабылып калган жок. Арам иштериңди токтотуп, Кудайдан жакшылык тилеп дуа кылсаң, ал зат сен сурагандан да көбүрөөк жакшылык берет. Урпагыңдан динге, элге, жерге пайдасы тийген аалым, аалима балдар кыздарды чыгарат. Мага ушул деле болот десең, балдарың, кыздарың сенден өткөн акмак болушат. Мен бир күнү бир өзбек молдонун айтып берген өзбек үй бүлөсүндө болгон окуяны угуп калдым. Ал окуяда чыныгы сүйүү баяндалган эле. Жакшысы окуяны ал молдонун өзүнөн угалы. Менин өзүм күбө болгон бир окуяны айтып берейин. Ал убакта мен жаш элем. Бир айылга имам болуп дайындалып жаназага чакырылдым. Барсам жаназанын алдыңгы сабында бир аксакал стол толтуруптур. Көздөрүнөн аккан жаштар суудай куюлуп сакалына түшүп жатты. Кийин билсем, акыркы сапарга узатылып жаткан инсан ал аксакалдын өмүрлүк жары экен. Жаназаны окуп болуп, инсандар табытты көтөрүп жөнөп калышты. Бирок аксакалдын жашы токтободу. Кийин алдына бардым да, ата, ыйлабаңыз, билем, 53 жыл 60 жыл түтүн булатып чогуу жашаган өмүрлүк жарынан айрылуу албетте оңой эмес. Кайрат кылыңыз, өзүңүздү этиет кылыңыз, кайгыга алдырып койбоңуз, сабыр кылыңыз деп көңүл айткан болдум. Аксакал мага кол жаңсап, бир аз күтө тур балам дегенде ишара кылды. Табыттын аркасынан ээрчип баары чыгып кеткенде, аксакал колумдан кармап бир чекеге тартып, балам, мен ушул кемпирим менен 53 жылдан ашык чогуу жашадым. Биз бири-бирибизди никеден кийин таанып, никеден кийин ортодо таттуу сүйүү пайда болгон. Ал сүйүүнү силер такыр элестете албайсыңар. Балалуу болдук. Канча кыйынчылыктарды баштан өткөрдүк. Ал кыйынчылыктардын баарын мен ага, ал мага жөлөк болуп жеңип келдик. Кийин Алла Тааласынын ой иретинде мага бир оору берди. Ал ушундай бир оору эле бутумду бир оокала баса уктай албайт элем. Качан бул дартка чалдыкканымды билбейм. Кемпирим ошол дарт башталгандан бери менин ыраазылыгымды алуу үчүн тынч алып уктоом үчүн бутумду укалап келген эле. Ошол оорудан улам мен жок болсом уктай албай каласыз деп төркүлөп келгени да убактысы болбоду. Бир күнү кемпиримдин кан басымы көтөрүлүп кетип, төшөккө жатып калды. Доктор келип, жакшы болгонго чейин ордунан чылбасын деп дайындады. Кеч кирип мен бир бурчта кемпиримди караганча бутумду укалап олтурсам, кемпирим жөрмөлөп келип менин бутумду укалай баштады. Ай кемпир, доктор сенин жылбай жатууңду дайындаган эле, барып ордуңа жат дегениме карабастан, менин абалым жакшы, сиздин бутуңузду бирөө укала баса уктай албайсыз го, мени бул иштен тоспоңуз деп бутумду укалап кирди. Мен адатымча жаным себ алып уктап кетиптирмин. Түн бир окумда чочуп ойгонсом, кемпирим бутума башын жөлөп уктап калыптыр. Укалап олтуруп чарчаганынан улам уктаганго деп кемпириме кол узатсам, бутумду укалаган бойдон аманатын тапшырган экен деп аксакал ыйлап жиберди. Аны угуп турган мен да көз жашымды жашыра албадым. Чындыгында чыныгы сүйүү, махабат ушул эмеспи? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: кайсы бир аял дүйнөдөн өтсө, күйөөсү андан ыраазы болсо, бейиштин 8 эшигинен каалагандан кирсин деген аялдар ушулар эмеспи? Исламдагы сүйүү мына ушундай туугандар. Сүйүү деген сүйүү эмес эрдиңден, сүйүү деген сүзүп өтүү деңизден демекчи, жолдошуңду сүйсөң мына ушундай сүй. Адашпасам 15-20 күндөн кийин бул үйгө дагы келдим.
Бұл сапар өткенде кемпіріне болған махаббатын көз жашменен айтып берген ақсақалдың жаназасын оқу үшін. Жаназада тұрар екен мен табытта жатқан ақсақалдың баяғы күні айтып берген оқиясын жаназаға келіп сап-сап болып тізіліп тұрған жамаатқа айтып бердім. Адамдардың көзінен еріксіз жаштар құйылып кетті. Бұл оқияны айтып берген молданың сөзі ұшыл жерде аяғына жетті. Айтайын дегеніміз, сүйу, махаббат, некеден кейін башталады. Жашуаңды баштағанда арамдан баштаба. Жана аялдарға айтарыбыз, көңірдің ыразылығын алу үшін қолың ардан келген әрекетіңерді қылғыла. Емі каналға жазылып, оқияны башқаларға жетуісі үшін бөлішіп қойыңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.